Номер 17-чи Сатыбалды Далбаев атындагы гимназия мектебинин үчүнчү классынын таланттуу окуучусу Байтик Тажибеков. Байтик мультиктеги каармандарды көрүп, аларды тартып сүрөткө болгон кызыгуусу арткан. Мен 9 жаштамын. Эмнелерге кызыгасыз? Мен сүрөт тартканга жана китеп окуганга кызыгам. Мультфильмдеги адамдарды тартып биринчи болгон эмес, анан башка ошентип кызыгып калгам. Биринчи сүрөттү канча жашыңыздан тарткансыз? Мен биринчи сүрөтүмдү болсо 6 жашымда тарткам. Мына жана мына жана мына жана. Ошо тарткан сүрөттөрүңүздүн кайсы каарманды жакшы көрөсүз? Мен мына каармандарды жакшы көрөм. Мына, мына жана мына.